Infinity QX 37 ha? 37. Объем 37. Ошон үчүн 37 деп коюлат. Сырткы көрүнүшү. Андай выхыттары бар экен баягы сыртынан спортивный варианттарга. Жакшы. Арканкы көрүнүшү. FX 37S Infinity. Тагыраак айтканыбызда бул модель бескүлчөбой доступ. Так. Память сиденья 2 режимде корректировкалар менен, анан муну чекелери дагы кайыштан кожадан. Анан жумшак пластика. Приборный панели. Мультимедиасы мынакей жанып көрсөтүлүп турат. Старт-стоп. Так. Коробка автомат. Режимдери бар экен мындай. Спорт режимде жана жөнөкөй режим. Карда дагы жардам бере турган функциялары бар. Подогрев сидений абдуфтар менен ушул экен. Климат контроль, дух зоны климат контроль. Люк бар. Аркасында дагы көрсөтүп берейин. Ал жакта дагы кичине бир өзгөчөлүктөр бар окшойт. Так, бул арканкы жагы. Бул да ушундай подлокотник бар. И эң өзгөчөлүгү ушул дагы өзүнүн заводской монитору коюлган. Штатный. Пробеги канча болуп калды бунун? 149 000, а? Баасы эми? Баасы $14,000 деп атат. Азыр телефондорун дагы бир сыйра кайталап кетип берем. 778-43-30-30. Hyundai Starex H1 H1 деп коет. 2012, объему 2.4, коробка механика, бензин декен бу? 48 000 пробег. 48 000 пробег. Арка жагына көрсөтүп коелук. Парктроник тачиктери бар экен. Төрт катар экен. Мында караганда 1, 2, 3, 4. Ошондо 12 адам батат, а? Алдыңкылары мындай капитанский креслолор кошумчасы менен. Капитанский кресло да болуп кете берет. Жакшы, ичи таза. Сонун. Так. Алдыңкы жагына кайрылсак, блокировкалары менен түшүнүктүү эле бул жагы. Так. Жакшы, мынаны USB iPod выходу бар экен, мультимедиага. Коробка 5 ступка механикада. Мультируль. Баасы 13 500 доллар деп атышат. Toyota Corolla. Японская сборка дейт. Эси. Кузов седан. 2010, объему 1.8, коробка механика, пробеги 82 500 километр. Свежепригнан, растаможен, чисто, японская сборка, все родное, так сейчас будет тут. Так, ички салону. Ички салонун бир көрсөтүп коем. Мындай ачык түстөгү боз материалда экен. Тканда мындай простой эле классический стилде. Өзүнүн штатный немеси экен, сигнализациясы бар экен. Баасы 7500 000 $7,500. Chevrolet Cruze. Люк бар.
2009 объемы 1.6, коробка механика. Арканкы жагынан бир көрүнүшүн тартып берип коёюн. Полная комплектация дейт. Без ключевой доступ бар окшойт. Так, корректировкалары бардыгы тең электронный. Так, ички салону. Өзүн штатный монитору. Подогрев менен абдув сидений бар экен 3 режимде. Мультимедиаларын корректировкалары ушунда экен. Кнопка старт стоп бар. Мультируль канча дейм? 8000. 80000 пробег, а? 80000 экен. Баасы 6500 доллар. Круиз контроль мо рульдун жанында мына жерде регулировкаланат экен мындай көрсөткүчтөр менен. Volkswagen Golf 4. $2001 объемы 1.4, баасы $3400. Ички салону мындай экен, чехолу дагы жакшы. Бас пробег канча болуп атат экен эле? Пробег 215 000 километр. Suzuki Grand Vitara. Балондору мындай. Төртөтөң широкий экен, жакшы. Близак фирмасынан 2003 объемы 2, коробка механика. Төртөтөң тартат экен, люк дагы бар. Паркоп дагы бар экен аркасында. Баасы 300000 сом. Так, Honda Fit. Американец. 2010 объемы 1.5, баасы да жазылып турат $6900. Бул кошумча кагазында 40000 километр пробег, анан родная краска деп жазып коюптур. Коробка механика, американец механика коробкасында мындай сейрек кездешет. Так, жабык экен, ээси жок. Ички салону круиз контроль дагы бар. Ачылды? Жабык экен го. Так, 4 айнек тең электростекло подъемникте. Мынакей акыбалдары ушул экен. Volkswagen Venta. Кузов седан экен. Люк бар экен. 1992 объемы 2, коробка механика. Так, ички салону бунуку. Өзүн жылына жакшы эле сакталган. Пробегинде 119397 деп көрсөтүлүп турат. Эми чын эмес экен, өзүңүздөр байкап көрөсүздөр. Так, коробка механикада. Баасы канча болуп атат? 120 кем. Баасы 120000 сом кеми бар деп. Nissan Sefira. $1999 объемы 2, оң руль болот булар, коробка автомат. Телефон номерлери ээсин. Баасы 140000 сом айтылыш баасы. Кеми бар. Ички салон бир көрсөтүп берейин, эшик ачык болсо жабык экен. Ээси чуркап келип туруп ачып берди. Машинанын мынакей ички салону жакшы эле экен, өзүнүн жылына жараша.